Ассалам алейкум, урматтуу туугандар, амансыздарбы? Өткөндө «Тулпар» кайрымдуулук фонду уюштурган розыгрыштан бир канча белектер коюлган болчу. Анын ичинен ушул «Умра Официал» компаниясы ушул оюнга эки умра жолдомосун коюп берген болчу. Ошондон биздин Москвада эмгектенген бир тууганыбыз Сатыбек уулу Нурдан деген байкебиз ушул бир умра жолдомосун ошол бешенеси, Кудай Таалам насип кылган экен, ошол утуп алып, мына бүгүн апасы Рыскүл эжебизге жолугуп олтурабыз. Мынакей, ошол Москвада эмгектенгендиктен, ошол апам умрага барсын деп ниет кылып жүрдүм деди эле. Мына бүгүн ушул сизге ошо Сатыбек уулу Нурдандан «Умра Официал» фирмасы жана «Тулпар» кайрымдуулук фондунан умра жолдомосун белек кылабыз. Кут болсун умраңыз, жакшы барып, ошол ыйык жерде жакшы бир зыярат кылып, дуба кылып келиңиз. Бир ооз сөз сүйлөп койсоңуз. Эмне десем, ушул уюштуруп аткан силерге чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Ушу көп кишилер ушул умрага чын эле сиздер айткандай жеткен да бар, жетпеген да бар. Аллахым насип кылып, мага буйруп коюптур, баламдын немеси менен, бир футболка менен буйруп коюптур. Аллахым насип этиптир. Эмне десем, жакшылык болсун, балдарыңардын чайын ичип, аман болгула. Ушундай көп эле ойнотуп атыптырсыңар, дагы дагы талыкпай эмгектенип ойното бериңиздер. Аллах сиздерге бере берет, дагы эле бере берсин Аллахым. Ошол, эмне десем, балама да чоң рахмат, Аллах ыраазы болсун, аман болсун. Ушу мага белек кылыптыр, угуп алып аябай ыйладым. Сүйүнүп атасызбы? Ооба. Сезимдер ачык болуп атабы, эже? Ооба. Рахмат, ушундай уулду тарбиялаганыңызга сизге Алла ыраазы болсун. Ушундай жакшы уулуңуз бар экен. Мынакей, сизге бүгүн умра белек кылып атат. Умраны ар ким эле бара бербейт экен, ошо Алла Таала чакырган адамдар гана барат экен. Ушул умра сертификатын алып, ушул «Умра Официал» компаниясы менен жакшы бир зыярат кылып, ыйык жерде, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жүргөн жерди зыярат кылып, ибадат кылып келиңиз. Ибадатыңыз кабыл болсун, сертификатыңыз кут болсун. Мынакей, туугандар, ар бир белектерибизди бир сөзсүз түрдө отчетун чыгарабыз. Мынакей, эки сертификатыбыз бар, бирөөсүн Оштон тапшырабыз буюрса, башкаларын дагы биздин каналдардан, биздин Инстаграм баракчадан көрүп турсаңыздар болот. Ал эми «Умра Официал» компаниясына терең ыраазычылык билдиребиз. Ушул умра компания бизге ошо умраларды коюп берди. Сиздерге да умра керек болсо, келиңиздер, кайрылыңыздар. Ассалам алейкум, достор! Баарыңыздардан кечирим сурайбыз, убагында отчеттор чыгара албай калдык. Биз кичине сапарда болуп, убакыт болбой калды. Мына, буюрса, эжеден баштадык. Экинчи умрабыз ошол Оштон берилет. Үй боюнча жана башка белектер боюнча дагы отчетторду сөзсүз түрдө чыгарабыз. Баарыңыздарга чоң рахмат, Аллах Таалам ыраазы болсун. Ассалам алейкум жалпыңыздарга.